Саламаттыкты сактоо министринин колунан кызматтык унаанын ачкычын алып жаткан Талас облусуна караштуу. Манас районунун санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун бөлүм башчысы Гүлнара Чабаеванын бүгүн кубанычында чек жок. 25 жылдан бери аталган борбордо эмгектенип келе жаткан дарыгер пандемия учурунда кызматтык унаанын жетишсиздиги ак халатчандарга көп кыйынчылык жаратканын айтат. Эми бул Нева дары-дармек жеткирүү жана ПЦР анализ үчүн биоматериал ташууда да колдонулат. Бүгүн бизге майрам болуп атат, мына жаңы кызматтык унаа алдык. Ушуга чейин эски машина менен жүргөнбүз. Пандемияда аябай кыйынчылыктар болду. Элден ПЦР анализ алып, анализ ташып, обсервация кылып, пост кылып, ар бир иштегенде ошо машинадан аябай кыйналдык биз. Кызматтык унаага ээ болгон Жалал Абад мамлекеттик ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санэпидем көзөмөл борборунун башкы дарыгери бул унаа мындан ары эффективдүү иштөөгө шарт түзөрүн белгилейт. Деген менен аталган ооруканада чечилбеген дагы бир топ көйгөйлөр бар. Эми бизге мындан дагы ошол материалдык жактан ошол оборудование бар бизге лабораториялык эмелерди жаңыртып берсе бүгүнкү күндө ошол бизде виртуал лаборатория курулуп бүттү. Эми ошол шаймандар андан башка дагы ошо бак лаборатория, ким лаборатория ошолордун эмеректерин дагы жаңылатып алсак жакшы болмок. Себеби алар буга чейинки көп жылдан бери иштелип келаткан аппараттарыбыз келет эскирги жетип. Алар да ошол жанагы мыжыкында колдонууда көп мындай оңдоп түзөөнү талап кылат да. Ошону жаңылатып алсак ошол дагы бизге бир топ жанагы ишибизди жеңилдетип бермек. Пандемия маалында тез жардам унааларынын тартыштыгы бир топ олуттуу көйгөй жаратты. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев бул маселени чечүү үчүн республиканын ар кайсы аймактарына жалпы жонунан 300-дөй жаңы тез жардам унаалары берилгенин билдирди. Андан тышкары учурда ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментине да көңүл бурулууда. Министр билдиргендей, мындай кадамдар азыркы тапта Кытайдын Шанхай шаарында таркап жаткан вирустун алдын алуу максатында көрүлүп жатат. Мурун жакын арада билесиздер 31 Нива машинесин бергенбиз, ал 19,000 доллардан турган. Биз ошо производитель Санкт-Петербургдан чыгат экен, аларга биз өзүбүздүн медиктерди жөнөтүп, ал жерден биз мынакей 14,700'ге алдык, 69 машине бүгүн алып, ошолорду биз таратып берип атабыз. Бул саламаттык сактоо мекемесинин чоң жетишкендиги, өз убагында анализдер жетип турат, өз убагында тез жардам машинеси иштеп, оорулардын өз убагында жеткирип берет. Көчөгүн эле мынакей Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы жал-жалда 6 адам оор жаракат алып, 150 адам мындай оңойрак алып, ошол кезде 15 тез жардам машинеси бардыгы границада туруп, өз убагында жеткирип, бир да адам өлүмгө ушар болгон жок. Маалым болгондой, Дүйнөлүк банктын COVID-19 чара көрүү долбоорунун алкагында быйыл жалпы 69 унаа алынып келинип, тийиштүү мекемелерге бөлүштүрүлгөн. Унааларга жалпы 1,014,300 доллар сарпталган. Айта кетсек, 2020 жылы ушул эле долбоордун алкагында өлкөгө 19 Нива тез жардам унаасы берилген эле. Таза Гүлөм Элбекова, Мээримбек Жусупбек уулу, New TV.